УКМК төрағасы Камчыбек Ташиев кыргыз-тажик чекарасынын 90% макулдашкандыгын билдирди. Тажикстандан атайын кызматтын төрағасы Саймумен Ятимов дагы ушундай пикирди кайталады. Тагыраак ал 120 чакырымдан ашык аралыкка жылдык принципиалдуу маселелер макулдашылды деп сүйлөдү. Эгер чекаранын жалпы узундугун ала турган болсок, 90% тактап бүттүк деп кайталады. Алдыда кайрагач, кулуңду максат арка 1, арка 2 жаңы жерден жийделикке чейинки тилкелер жана Карабах менен Ляккон деп аталган тажик айылы боюнча 3 өлкөнүн чегине чейин макулдашылды. Камчыбек Ташиев, биз бардык талаштуу маселелерди чече алдык, буюрса дагы бир нече жолугушуу болот, анан мамлекеттик чек аранын баары жазылып бүтөт деп белгиледи.